Эми азыр акырындап гана чабуулду көздөй беттеп бара жаткан Айтбек. Карачы, өнөктөштөрү бирден жапты. Атаандашы артта калды. Тайказанга жетип бара жаткан Айтбек бир жазгырып өттү дагы, андан кийин ыргытууга мүмкүнчүлүк жок. Чүй командасы дагы коргонууда азыр кынтыксыз жакшы коргонуп атат. Азыр бирден оюнчулары жаап, Айтбекке жол ачууну көздөп жаткан Талас командасына дагы туруштук берип, карачы, аутту көздөй сүрүп аткан Чүй командасы. Убагында жетип барды мына Чүй командасынын оюнчусу. Айтбек ойнотуп атат, Чүй коргонуп атат. Дагы бир жакшы коргонуу. Экөө ыргытууну туура көргөн. Байтегин алды. Ыргытылган теке.